Бисмилля, вальхамдулилля, салату вассаламу аля расулилля. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сиздер менен кубанычымды бөлүшүүнү туура көрдүм. Анткени алгачкы биздин сабагыбызда 40 000 жолу истигфар айтуунун пазилеттери боюнча сабагыбыз өтүлгөн. Менин өздүк баракчама жана WhatsAppта личкама дагы жазышты, өтө сонун жыйынтыктарды көрүшүптүр, машаллах. Жана башкалар дагы көп көп айтууга ашыгыңыздар. Бирок мен бүгүнкү сөзүмдө дагы бир нерсени баса белгилеп кетейин дедим. 40 000 жолу истигфарды айтуу боюнча эч кандай Куранда дагы келген эмес, хадисте дагы келген эмес. Болгону аалым уламалардын, олуялардын жана бизге окшогон устаз устазалардын тажрыйбасынан өткөн. Мына ошону гана айттык. Хадисте бар экен, Куранда бар экен деп айтып жаңылышып албаңыздар, анда күнөөкөр болуп каласыздар.